Саламатсыңарбы? Бүгүн силер менен кайрадан 9-чу класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы металлдардын химиялык касиеттери. Бул сабакта силер металлдардын кээ бир жалпы химиялык касиеттери менен таанышасыңар. Ошондой эле металлдардын жөнөкөй заттар, суу жана туздар менен болгон тажрыйбаларына байкоо жүргүзөсүңөр. Силер менен өткөн сабакта металлдардын жалпы физикалык касиеттери менен таанышып өткөнбүз. Металлдардын жалпы физикалык касиеттерине алардын электр тогун жакшы өткөргүчтүгү, же болбосо жылуулук өткөрүмдүүлүгү жана ошондой эле металлдардын бардыгы металлдык жалтырактыкка ээ болушу, же болбосо алардын согулууга, ийилүүгө жөндөмдүү экендигин айтып өткөнбүз. Мындай жалпы физикалык касиеттерге ээ болушунун себеби металлдык байланыштын себеби менен түшүндүрүп караганбыз. Ушул сыяктуу эле металлдар жалпы химиялык касиеттерге да ээ болушат. Анда эмесе бүгүнкү сабактын жүрүшүндө металлдардын химиялык касиеттеринин айрым жалпы касиеттерин карап өтмөкчүбүз. Азыр бул мисалга көңүл бурала. Металлдар металл эместер менен реакцияга кирет. Ал эми металл эместерди силер мезгилдик таблицадан тапканды билесиңер. Мисалы, бүгүнкү сабакта силер менен галогендер менен болгон бирикмелерин карап көрөбүз. Галогендер булар фтор, хлор, бром, йод жана астат элементтери болуп саналат. Ал эми металлдардын галогендер менен болгон бирикмеси галогениттер деп аталат. Ар бир галогениттин өзүнүн аталышы бар. Мисалы, металлдардын фтор менен бирикмеси фтариттер деп аталат. Металлдардын хлор менен бирикмеси хлориттер деп аталат. Ал эми бром менен бирикмеси бромиддер деп аталса, йод менен бирикмеси йодиддер деп аталат. Ошондой эле силер менен кычкылтек, күкүрт менен болгон бирикмелерин да карап өтөбүз. Металлдардын кычкылтек менен бирикмеси оксидтер деп аталарын билесиңер. Ошондой эле металлдардын күкүрт менен бирикмеси сульфиттер деп аталат. Таблицага көңүл бурсаңар, металлдардын активдүүлүк катары сунушталган. Бул активдүүлүк катарда суутек газына чейинки жайгашкан металлдар кислотадан суутек газын сүрүп чыгара алат. Ал эми андан кийин жайгашкан элементтер суутекти сүрүп чыгара албайт. Бул металлдардын активдүүлүгү дагы ар биринин ирээтине жараша өзгөрөт. Мисалы, шелочтуу жана шелочтуу жер металлдар болуп эсептелинген литий, калий, кальций, натрий, магний металлдары өтө активдүү, кадимки шартта реакцияга тез кирет. Ал эми алюминий, цинк, хром, темир, никель, коргошун сыяктуу элементтер активдүүлүгү салыштырмалуу начарыраак. Ал эми суутектен кийинки жайгашкан элементтер болсо активдүүлүгү өтө начар. Пассивдүү металлдар деп аталат. Кадимки шартта оңой менен кычкылданбайт. Анда азыр силер менен мына ушул металлдардын хлор менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүзүп көрөлү. Мисал катарында хлордун темир менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүзөбүз. Силер азыр көрүп турасыңар, темир активдүүлүк катарында суутекке чейинки жайгашкан элемент. Активдүүлүгү боюнча шелочтуу жана шелочтуу жер металлдарына караганда салыштырмалуу начарыраак болуп саналат. Азыркы тажрыйбада сары жашыл түстөгү хлор газы цилиндрде толтурулуп даярдалган, оозу жабылган. Темир зымы ысытылат. Жакшы ысытылган темир зымын хлор газына салып көрөлү. Хлор активдүү болгондуктан темирди тез эле кычкылдандырды. Күрөң түстөгү түстүн өзгөргөндүгүн көрүп турасыңар. Пайда болгон зат бул кайсыл зат болду экен? Азыр силер менен реакциянын теңнемесин жазып, жыйынтык чыгаралык. Мына тажрыйба үчүн биринчи темир зымы алынып ысытылды. Алдын ала даярдалган хлор газына жибергенде темирдин хлорид алынды. Бул учурда темирдин кычкылдануу даражасы 0'дон плюс 3'кө өттү. Ал эми хлордун кычкылдануу даражасы 0'дон минус 1'ге өттү. Анда жыйынтык чыгарсаңар болот, темирдин кычкылдануу даражасы жогорулады. Демек хлор кычкылдандыргыч болуп саналат. Пайда болгон зат темирдин 3 валенттүү хлориди алынды. Азыр ушундай эле хлордун башка металл менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүзөлүк. Мисалы,
aktiftüülügү начар металдарды алалы, жез. Силер көңүл бургула таблицадан азыр темир менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүзүштүңөр алдыда. Бул учурда активдүүлүк катары боюнча ал суутекке чейин жайгашкан. Ал эми жеш болсо суутектен кийин жайгашып турат. Бул учурда активдүүлүгү начар болсо, анда реакция кандай жүрүп жатат, салыштырып байкоо жүргүзүп отурсаңар. Тажрыйба үчүн алдын ала даярдалган хлордун сары жашыл түстөгү газы цилиндрде толтурулуп турат. Жеш сымын алып, ысыталык. Хлор активдүүлүгү күчтүү болгондуктан ал кычкылдандырып жездин эквиваленттүү хлоридин пайда кылды. Анда реакциянын натыйжасында кандай зат пайда болгондугун теңдемесин түсүп карап көрөлү. Жез хлор менен реакция кирип, жездин эквиваленттүү хлоридин пайда кылды. Бул учурда жездин кычкылдануу даражасы 0дон +2 өттү, ал эми хлордуку 0дон -1 өттү. Анда жездин кычкылдануу даражасы жогорулады деп жыйынтык чыгара аласыңар, анткени 0дон +2 өтүп жатат. Бул учурда хлор кычкылдандыргыч болуп саналат. Алынган заттын аталышы жездин эквиваленттүү хлориди болуп эсептелинет. Мына азыр силер менен галогендердин алынышына тажрыйбадан байкоо жүргүздүк. Келгиле, алдыда күкүрт менен болгон тажрыйбаларга байкоо жүргүзөбүз. Бул учурда сульфиттерди алууда металлдардын активдүүлүгүнө карата реакцияларда кандай өзгөрүүлөр болуп жаткандыгын салыштыруу менен карап отурсаңар. Анда кийинки мисалга көңүл буралы. Азыр тажрыйба үчүн активдүү металл натрий алынган. Натрийдин күкүрт менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүзөсүңөр. Активдүүлүк катарында натрий астыда жайгашкан, анткени ал щелочтуу металл, күчтүү, активдүүлүгү тез эле реакция киргизүүгө жөндөмдүү. Тажрыйбаны баштоо үчүн биринчи күкүрттүн кристаллын жанчып даярдап алабыз. Андан кийин активдүү металл натрийдин кесекчесин бир аз өлчөмүнө алабыз. Силер билесиңер, ал кадимки шартта сакталбайт, керосиндин астында сакталат, анткени абада кычкылданып кетет. Азыр бир аз өлчөмдө гана натрий металлын кесип алып, тажрыйбага керектүү өлчөмдө гана алып туруп, аны даярдалган күкүрткө салып аралаштырып көрөлү. Натрий активдүү металл болгондуктан ысытуунун зарылдыгы жок. Активдүү металлдар кадимки шартта эле реакцияга кире алат. Бир аз гана жанчып аралаштырып коюу жетиштүү болот. Натрийдин сульфити алынып жатат, реакция башталды. Анда реакциянын теңдемесин түсүп, кандай зат алынгандыгын карап көрөлү. Натрий күкүрт менен реакцияга кирди, натрийдин сульфити алынды. Натрийдин сульфитинин кычкылдануу даражасын табалык. 0дон +1 өттү. Натрийдин кычкылдануу даражасы күкүрттүкү 0дон -2 өттү. Анда силер көрүп турасыңар, натрийдин кычкылдануу даражасы жогорулады, анткени ал +1 өтүп жатат. Мына ошол себептен күкүрт бул жерде кычкылдандыргыч болуп саналат. Азыр күкүрт менен болгон дагы бир тажрыйбага байкоо жүргүзөлү. Натрийдин ордуна башка металлды алып көрөлү. Мисалы, цинк активдүүлүк катарын карагыла, цинк натрийден кийин жайгашкан. Демек, активдүүлүк ага салыштырмалуу начар. Анда бул учурда кандай реакция жүрөт? Көңүл буралы. Цинктин майдаланган порошогу менен күкүрттүн даярдалган майда порошогун жакшылап аралаштыруу керек. Даяр болгон аралашманы асбест сеткасына салып, ысытуу үчүн даярдайбыз. Силер көрүп турган бул асбест сеткасы. Ага аралашма салынды. Жогоруда натрий менен болгон тажрыйбада бир аз эле аралаштыруу жетиштүү болгон. Азыр болсо активдүүлүгү начаррак металл болгондуктан бир аз ысытуу талап кылынат. Мына ошондуктан күйүп жаткан чачаланы алып келип, бир аз ысытып, эки заттын аралашмасы реакция башталганга шарт түзүлүп жатат. Ысытуу менен эки зат бир аз аралаштырылды. Кичине убакыт өткөндөн кийин реакция башталат. Алынган зат цинктин сульфити. Анда реакциянын теңдемесин жазалык. Цинк дагы, күкүрт дагы эквиваленттүү. Цинк С деген формула алынды. Алынган заттын аталышы цинктин сульфити деп аталат. Анда кычкылдануу даражасын табалы 0дон +2 өттү цинктике. Ал эми күкүрттүкү болсо 0дон -2 өттү. Демек, цинк бул жерде кычкылданды. Күкүрт болсо кычкылдандыргыч болуп саналат. Азыр дагы бир металл эмес менен болгон тажрыйбага байкоо жүргүзөлү. Мисалы, кычкылтек газы менен. Металлдардын көпчүлүгү кычкылтек менен реакцияга кирип, күйөт.
Бирок алардын активдүүлүгүнө жараша ар кандай шарт түзүү керек болот. Мисалы, азыр магнийдин кычкылтек менен болгон тажрыйбасынан байкоо жүргүзөлүк. Магний шелочтуу жер металдарына кирет, активдүүлүгү күчтүү металдар деп эсептесек болот. Анда магнийден бир аз кесекчесин алып, спирт шамынын жалынында кичине эле ысытуу жетиштүү болот. Магний кадимки шартта абада күйөт. Эгерде кычкылтек газына салсак, андан дагы жакшы жаркырап, чачырап күйөт. Бул учурда ультра көк нурларын бөлүп чыгарат. Реакциянын натыйжасында ак түстөгү порошок алынат. Бул магнийдин оксиди. Келгиле анда реакциянын теңдемесин түзүп, алынган заттын атын атайлык. Магний кычкылтек менен реакция кирип, магнийдин оксиди алынды. Бул учурда кычкылдануу даражасы 0'dan плюс 2'ге өттү, ал эми кычкылтектин кычкылдануу даражасы 0'dan минус 2'ге өттү. Алынган зат магнийдин оксиди деп аталат. Бул жерде кычкылтек кычкылдандыргыч болуп саналат. Магний болсо калыбына келтиргич. Биз силер менен жогоруда металлдардын метал эместер менен болгон мисалдарын карап көрдүк. Мисал катарында галогендер, күкүрт жана кычкылтек менен болгон реакцияларына байкоо жүргүзүп, жыйынтык чыгарганды үйрөндүк. Бул учурда металлдарда кандай өзгөрүүлөр болду? Тажрыйбаларга байкоо жүргүздүңөр. Ал эми реакциянын натыйжасында кандай өзгөрүү болгондугун дагы тереңирээк түшүнүү үчүн алдыдагы суроого жооп берүү менен өзүңөрдүн билимиңерди текшерип көрсөңөр. Анда бул суроого көңүл буралык. Металлдарда кандай өзгөрүү жүрдү? Бул суроого жооп берүү үчүн мен жоопторду сунуштайын, өзүңөр ойлонуп көргүлө. Биринчи, силер темирдин хлор менен, жездин хлор менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүздүңөр. Экинчи тажрыйбада натрийдин күкүрт менен жана цинктин күкүрт менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүздүңөр. Ошондой эле активдүү металл магнийдин кычкылтек менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүздүңөр. Анда бул учурда металлдарда кандай өзгөрүү жүрдү? Металлдар темир, натрий, магний, жез жана цинк. Анда мен силерге жоопторду сунуштайын. Биринчи жооп: металлдардын кычкылдануу даражасы төмөндөдү. Экинчи жооп: металлдардын кычкылдануу даражасы өзгөргөн жок. Үчүнчү жооп: металлдар калыбына келди. Төртүнчү жооп: металлдар кычкылданды. Силер жогорудагы тажрыйбага байкоо жүргүзүү учурунда айтылган маалыматтарды жакшы түшүнүп уккан болсоңор жана буга чейинки калыптанган билимиңер бар болсо, анда албетте туура жоопту таптыңарго деп ойлойм. Мен силерге туура жоопту сунуштап, жооптун тууралыгын дагы бир жолу далилдеп карап көрөлү. Туура жооп 4-сү. Металлдардын бардыгы мисалдарда кычкылданды. Анткени бардыгынын кычкылдануу даражасы өзгөрдү. Темирдеги кычкылдануу даражасы плюс 3-кө, жездики плюс 2-ге, натрийдики плюс 1-ге, магнийдики плюс 2-ге, ал эми цинктики болсо плюс 2-ге өзгөрдү деп айттык. Демек, бардык мисалдарда металл эместер кычкылдандыргыч болуп саналат. Металлдар болсо кычкылданды. Тескерисинче металлдар калыбына келтиргич болуп саналат, ал эми металл эместер болсо калыбына келди деген жыйынтыкты өзүңөр үчүн жазып алсаңар болот. Азыркы жүргүзүлгөн тажрыйбалардан улам мындай жыйынтык чыгарсак болот. Абадагы кычкылтек менен металлдардын аракеттенүүсүндө бардык эле металлдар кычкылдана бербейт. Силер азыркы тажрыйбадан көргөндөй, литий, натрий, кальций, магний сыяктуу активдүү металлдар кадимки шартта, кадимки температурада эле тез эле кычкылданат. Ал эми алюминий, цинк, хром сыяктуу металлдар активдүүлүгү начар жак болгондуктан бир аз ысытууну талап кылат экен. Силер аны тажрыйбадан көрдүңөр. Демек, кадимки температурада же ысытканда жай кычкылданат экен. Ал эми күмүш, платина, алтын бул металлдар кадимки шартта дагы ысытканда дагы кычкылданбай турган металлдар болуп саналат. Бул жыйынтыктарды өзүңөр үчүн жазып алсыңар. Силер менен азыр металлдардын дагы бир касиетин карап көрөбүз. Мисалы, сууга болгон таасирин. Бардык эле металлдар сууда эрийби же аракеттенеби? Албетте, мисалдардан көрүп тургандайсыңар, активдүү металлдар реакцияга кире тургандыгын көрүп турасыңар. Мисалы, литий, калий, кальций, натрий, магний, алюминий сыяктуу металлдар металлдардын гидроксидин пайда кылып, суутек газын бөлүп чыгарса, ал эми активдүүлүгү начар металлдар металлдын оксидин пайда кылып, суутек газын бөлүп чыгарат экен. Ал эми активдүүлүгү начар болгон металлдар
эч качан суутек газын сүрүп чыгара албайт. Силер билсеңер керек, мисалы жезди, күмүштү, платинаны, алтынды сууга салсаңар эч кандай эрибейт, суутек газын сүрүп чыгарбайт. Анда азыр силер менен активдүү металдар суутек газын кантип бөлүп чыгара тургандыгын тажрыйбадан байкоо жүргүзөбүз. Бул тажрыйбада калий металл алынды. Металдын активдүүлүк катарын ордун тапсаңар, калий эң активдүү металдарга кирет. Ал суу менен тез эле реакцияга кирет. Тажрыйбага байкоо жүргүзгүлө, калий металлы суу менен кандай реакцияга кирип жаткандыгын көрүп турасыңар. Азыр бир аз өлчөмдө эле алып салдык. Дагы бир жолу тажрыйбаны кайталап көрөлү. Литий натрийге караганда дагы калий тезирээк реакцияга жүрөт. Андан кийин көбүрөөк өлчөмдө алып туруп салганда азыр силер суунун өңү өзгөргөндүгүн көрүп турасыңар. Анткени бул учурда шелоч пайда болгондугун билиш үчүн алдын ала фенолфталеин индикатору коюлган. Шелоч пайда болгон учурда анын түсү өзгөрөт. Бул шелочтун пайда болгондугун далилдейт. Анда реакциянын теңдемесин жазып туруп дагы бир жолу карап коелу. Бул учурда калий суу менен реакцияга кирип калий OH гидроксидти пайда кылды жана суутек газын бөлүп чыгарды. Калий OH'тын пайда болгондугун, же шелочтун пайда болгондугун фенолфталеин индикаторунун түсү, түсү сөңдөн, малинанын түсүнүкүндөй болгон күлгүн түскө өзгөргөндүгүн билүүгө болот. Келгиле, азыр силер менен дагы бир металдын активдүүлүк катарында жайгашкан алюминий металлынын суу менен болгон тажрыйбасына байкоо жүргүзүп көрөлү. Силерге белгилүү болгондой, алюминий металлы кадимки шартта реакцияга суу менен кирбейт. Силер билсеңер керек, алюминийден жасалган буюмдар суу куйганда реакцияга жүрбөй тургандыгын. Эмне үчүн? Анткени анын бети оксидтик пленка менен капталган. Мына ошондуктан реакцияга кирбейт. Эгерде бул оксидтик пленканы тазаласа, албетте анда алюминий активдүүлүк катарында көрүнүп тургандай суутек газын сүрүп чыгара алат. Силер азыр алюминийдин активдүүлүк катарынын ордун карагыла, суу менен болгон реакциясында суутек газын бөлүп чыгара турган металлдардын катарында турат. Анда азыр силер менен аны кантип тазалап реакция жүргүзөрүн байкайлы. Силер тажрыйбадан көрүп тургандай алюминийдин кесекчесин 2 стаканга салып алабыз. Биринчи стакандагысы бул текшерүү үчүн, контроль үчүн коюп коебуз. Суутек газын бөлүп чыгарбай тургандыгын билүү үчүн. Ал эми экинчи стаканга сымаптын хлоритин куябыз. Бул учурда оксидтик пленканы тазалоо максатында коюлуп жатат. Сымаптын хлоритин куюп даярдап койдук дагы. Андан кийин экинчи стакандагы же контролдук стакандагы салыштыруу үчүн керек болгон стакандагы алюминийдин оксидтик пленкасы бар кесекчесине сууну куйдук. Мына реакция башталбайт биринчисинде. Ал эми экинчисинде болсо реакция акырындык менен башталат. Себеби сымаптын хлориди алюминий менен реакцияга кирип амальгама пайда болот. Бул туруксуз убактылуу эле оксидтик пленканы алып түшөт. Азыр алюминийди тазалап алыш үчүн бул пайда болгон тузду экинчи стаканга куюп өзүнчө бөлүп алып жатабыз. Бир нече убакыттан кийин бул оксидтик пленканы тазалады. Азыр дагы бир жолу чайкап суу менен тазалап алсак таза алюминий алынат. Дагы эле ушул тузду кийинки стаканга куюп бөлүп алдык. Бул реакциянын теңдемесин андан кийин жазабыз. Азыр болсо мына тазаланган оксидтик пленкасы жок алюминийге сууну куйганда реакция башталгандыгын көрүүгө болот. Силер азыр экөөнү салыштыргыла. Биринчи стаканда оксидтик пленкасы бар алюминий, экинчи стаканда оксидтик пленкасы тазаланган таза алюминий. Демек экинчи стаканда суутек газы бөлүнүп чыга баштагандыгын көрүп турасыңар. Суутек газы бөлүнүп чыгып жаткандыгы тажрыйбада байкалып жатат. Ал эми салыштыруучу стаканда болсо суутек газы бөлүнүп чыккан жок, анткени оксидтик пленкасы бар. Мына ошондуктан кадимки шартта силер алюминий металлын салсаңар сууга реакция жүрбөй тургандыгын көрө аласыңар. Анда келгиле реакциянын теңдемесин жазалы. Тажрыйба үчүн биринчи сымаптын хлоритин алюминийге куюп алюминийдин хлориди алынды. Бул жерде оксидтик пленканы тазалоо үчүн куюлган амальгама алынат, бирок ал убактылуу туруксуз болгондуктан тез эле бетинен ажырап түшөт. Пайда болгон таза алюминийди сууга салганда алюминийдин гидроксиди пайда болуп суутек газы бөлүнүп чыкты. Мына ушундай жол менен алюминийдин суутек газын бөлүп чыгара тургандыгын тажрыйбадан көрө алабыз. Азыр силер менен дагы бир тажрыйбага байкоо жүргүзөлүк. Тажрыйба үчүн цинк металл алынды жана ага жездин сульфаты коюлуп жатат.
Көңіл бұрғыла жезім сульфаты көк түсті болчу, тәжірибенің башталышында ақырындық менен түз өзгерет. Эмне үчүн? Анткени активтүүлүк катарында жез көңіл бұрғыла астыда жайгашкан, ал эми активтүүлүк катарында цинк астында жайгашкан, ал эми жез болсо андан кийин жайгашкан. Демек активтүүлүгү жездики начар. Ушул себептен тажрыйбанын жыйынтыгында цинк жезди сүрүп чыгарат. Бир нече убакытка чейин коюп коебуз. 1-2 саат өткөндөн кийин көңүл бурсаңар көк түс өзгөрүп, ал эми стакандын төмөн жагында кызгылт түстөгү жездин бөлүнүп чыккандыгын көрө алабыз. Бул учурда жездин сульфаты цинк менен реакцияга кирип, жез реакциянын натыйжасында пайда болду. Анткени активтүүлүк катарында цинк жезге караганда активтүү металл. Анда эмесе бүгүнкү сабакта жыйынтыктайлык. Биз силер менен эмнелерди үйрөндүк? Силер менен металлдардын хлор, күкүрт жана кычкылтек менен болгон тажрыйбаларына байкоо жүргүзүп, металлдардын кычкылдануусун салыштырдыңар. Ошондой эле металлдардын активтүүлүк катарына карата сүрүп чыгаруу реакцияларын салыштырдыңар. Биз силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө металлдардын айрым гана жалпы касиеттерин карап көрдүк. Дагы кандай жалпы касиеттери бар экендигин силер өз алдыңарча окуу китебиңерден карап жыйынтык чыгарганга үйрөнсөңөр. Ана эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аяна келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болуңар.